Ким эртең менен мечитке жөнөсө, колунда ыймандын байрагы, эртең менен түз базарга жөнөсө, колунда шайтандын байрагы дейт. Эми каалаган байрагыңызды сиз көтөрөсүз. Базарга барың, ким жок деп атат? Через мечит барың, мечит аркылуу барың. Мына мечит, Аллаху акбар, Алланын мечитинде сиз буну сыйлап коюңуз, Алланын үйүн сыйлаңыз, Аллага сый көрсөткөндөй мамиле аласыз. Ошон үчүн, иншалла, келип, жакшылап дуа кылып, жакшылап намаз окуп, анан барыңыз жумушка. Сизди кармап алган эч ким жери жок. Базарга барыңыз, дыйканчылыкка, чөп чабыңыз, барыңыз үйүңүзгө, кандай иш кылсаңыз, бирок мечит аркылуу. Мечитте мусулман адам суудагы балыктай, мунафык капастагы куштай кысылып кетет мечиттин ичинде: тез чыгайынчы, эшикке чыгайынчы. Жок, андай болбо. Альхамдулилля, сахабалар эң эрте.